Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен ташаббаха би каумин фахува минхум». Өзү сабагыбыздын темасы ушундай. «Мен ташаббаха би каумин фахува минхум». Ким өзүн кайсы бир коомго окшотуп жашаса, кыяматта ал ошол коомдун арасынан тирилет деди. Алардын кийиминдей кийим кийинсе, алардын майрамын майрамдаса, кыяматта ал ошол коомдон болуп тирилет, Кудай сактасын. Кимде ким «Жаңы жылың менен» деп куттуктаса, бир мусулман мусулманды, эми адатка айланып калбады беле бул, канча жылдардан бери канга сиңип бүттү да. «Жаңы жылың менен» деп бир мусулман мусулманды куттуктаса, христиандардын Исага сыйынып, Исаны Кудайдын баласы деп аткандыгы менен сени куттуктаймын деген маани чыгат.